Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Сиздер менен көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Мен Жаңы Мырза Асан кызы Ош шаарындагы номер 33 Самидин Алымкулов атындагы орто мектебинде башталгыч класс мугалим болом. Бүгүн биз сиздерге мекен таануу сабагынан глобус жана карта деген темадагы сабакты көрсөтүп бермекчибиз. Бул видео сабак сиздерге сабак даярдоодо жакшы жардамы тиет деген ишеничтемин. Анда эмесе, урматтуу кесиптештер, сабакты баштаардан мурун дистанттык окуу режиминде окуучулар менен кантип иштейбиз деген суроого жооп катары төмөнкүлөргө көңүл бурсак. Тоголок, Сүйрү, сүйрү, майда. Дистанттык окутуу кезинде видео сабактарды даярдоодо түрдүү платформаларды, программаларды колдонсок болот. Бүгүнкү сабакта биз сиздерге видео сабактардын жасалуу жолдорун көрсөтүп беребиз. Биринчи, даярданыңыз. Биринчи кезекте дистанттык окутуу сиз жана окуучуларыңыз үчүн абдан жоопкерчиликтүү экенин билүү, болгону окуучулар класста эмес, аралыкта окуп жатканын түшүнүү. Ошондой эле аларга өз алдынча жаңы теманы өздөштүрүүгө, аракеттенүүгө, кайтарым байланыш жасоо аркылуу баа коюп, окууга болгон кызыгуусуна багыт берүү. Экинчи, окутууга керектүү платформаны тандаңыз. Окуучулар менен байланыш жасоодо эки тарапка тең ыңгайлуу болгон платформаны тандаңыз. Анткени сиз ошол платформа аркылуу сабакка керектүү материалдарды жөнөтүп жана алардын үй тапшырмаларын текшерип турасыз. Бул сиздин сабагыңыздын ийгиликтүү өтүүсүнө, сабактын материалдары сапаттуу жетишине түздөн-түз оң таасирин берет. Үчүнчү, дистанттык окутууну кандай формада өткөрөсүз? Сиз дистанттык окутууну кандай формада өткөрөсүз, аны билүүңүз абзел. Эгерде окуучуларыңыздын баарын экранга чогултуп, онлайн түрүндө сабак өтүүнү кааласаңыз, анда акысыз вебинар системаларын колдонсоңуз болот. Мисалы, Skype, Zoom, WhatsApp. Булар сиз үчүн абдан ыңгайлуу. Дистанттык окутуу учурунда окуучулар үй тапшырмасын сөзсүз компьютердин алдында даярдоосун талап кылбаңыз. Алар кадимки эле режимде дептерине жазып, кийин сизге тапшырмасын сүрөткө тартып жөнөтсө болот. Үчүнчү, сабактардын жадыбалын түзүп алыңыз. Жадыбал түзүп жатканда эске алуучу нерсе. Бир сабак үчүн 25 мүнөттөн узак болбогон, тапшырмалардын чоң көлөмдө бербегениңиз оң. Сабактардын кайсыл убакта өтүлүү жадыбалын сакталуусу зарыл жана сабак өтүүгө керектүү болгон материалдардын алдын ала даяр болуусу. Ошондой эле алар окуучуларга жана алардын ата-энелерине жеткирилүүсү керек. Төртүнчү, окуучулар менен кайтарым байланыш. Дистанттык окутуу учурунда окуучулар менен байланышта болуу эң маанилүү. Сиз өтүп жаткан сабактар окуучуларыңызга түшүнүктүү болуп жатабы? Алар сиз даярдаган материалдарды колдонуп жатышабы? Бул нерселерди билүү үчүн алар менен дайыма тыгыз байланышта болуп туруңуз. Окуучулар менен онлайн режиминде байланыш үчүн төмөнкү платформаларды колдонсоңуздар болот. Бул жогоруда атап өтүлгөндөй эле Skype, Zoom, WhatsApp. Ал эми видео чалуулар жакшы болуусу үчүн сапаттуу интернет колдонуңуз. Бешинчи, сабак. Сиз дайыма эле өтүп жүргөн сабактын формасын унутуңуз. Башкача айтканда, сабактын мыкты деңгээлде болуусун кааласаңыз, тез-тез тапшырмаларды алмаштырып, жаңы түрүн көбүрөөк колдонуңуз жана практикалык иштерди колдонуңуз. Узун текстти колдонбоңуз. Текстте эң маанилүүсүн гана калтырыңыз. Текст бөлүктөрдөн туруусу абзел, мүмкүн болушунча кыска жана түшүнүктүү болушу шарт. Тексттерди инфографика түрүндө колдонуш керек. Ошондо тема окуучуларга түшүнүктүү жана алардын эстеп калуусуна жакшы шарт түзөт. Алтынчы, интерактивдүүлүк. Сиз онлайн режиминде топтук талкууларды уюштура аласыз. Интернетте жаңы материалды үйрөнүү баскычындагыдай баарылашыңыз. Ушул максаттар үчүн сиз туура билим берүү порталын тандап алышыңыз же онлайн режиминде каалаган чат жардамы менен жогорку сапаттагы кайтарым байланышты түзүшүңүз керек. Жетинчи, ата-энелерди унутпайбыз. Жалпы ата-энелер үчүн бир группа WhatsApp же болбосо электрондук журнал ачып коюңуздар. Жана аларга онлайн платформаларды колдонууда эгер ага катталууну билбей жатышса жардам бериңиздер. Анда эмесе, урматтуу кесиптештер, мекен таануу сабагындагы предметтик жана негизги компетенцияларды эске алабыз. Мекен таануу сабагында төмөндөгүдөй предмет компетенцияларды түшүнүү зарыл. Таануу жана илимий суроолорду берүү, кубулуштарды илимий түшүндүрүү, илимий далилдерди колдонуу. Ошондой эле мекен таануу сабагын окуп жатканда окуучулар төмөндөгүдөй негизги компетенцияларды түзүшөт. Маалымат компетенциясы, өзүн өзү уюштуруу жана көйгөйдү чечүү компетенциясы, социалдык, коммуникативдик компетенция. Анда эмесе, урматтуу кесиптештер, көңүлүңүздөрдү сабакка бурсак. Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар?
Мен ойлойм, силер бүгүнкү сабакка даярсыңар. Бүгүнкү сабак силер үчүн пайдалуу жана түшүнүктүү болот деп мен ишенем. Ал үчүн силер сабакта активдүү болушуңар керек. Анда сабакты баштайбыз. Келгиле, алаканыбызды бириктиребиз. Жылуулукту сезип жатасыңарбы? Көзүбүздү жумуп, жылмаябыз. Азаматсыңар, мына ушундай сонун маанай менен бүгүнкү сабакты баштайбыз. Анда эмесе алаканыбызды жайып, сыйкырдуу сөздү айтабыз. Мен акылдуумун, күчтүүмүн. Сабакты көңүл буруу менен угамын, аракет кыламын. Ошондуктан менде баары сонун болот. Балдар, биз силер менен бүгүнкү сабакта ийгиликке жетебиз деп келишип алалы. Кандай ойлойсуңар? Ийгилик деген эмне? Марина Цветаева айткандай, ийгилик бул баардык нерсеге жетишүү. Демек, биз баардык нерсеге жетиш үчүн сабакта активдүү болушубуз керек. Бүгүн ар бириңер өзүңөрдү баалайсыңар. Ошондуктан жоопкерчиликтүү, чынчыл болобуз. Сабак учурундагы ар бир туура жообубуз менен ийгилик карточкасын толтурабыз. Анда ийгилик карточкасы менен таанышып алгыла. Силер билгич, изилдөөчү, көзөмөлдөөчү, талдоочу болушуңар керек. Силерге ийгилик. Биздин эмесе балдар биринчи тапшырмабыз. Табышмакты тапкыла. Бир буттап турат, тоголок шаарча. Айлантып карап, океан, деңиз, көлдү табасың замат. Бул эмне? Туура айтасыңар балдар, бул глобус. Ал эми экинчи табышмак. Ал китептин баракчасына окшош. Бирок өтө коо сүрөттөр тартылган. Абдан көңүл буруп карасаң, анын ичинен өлкөнүн баарын табасың. Балдар, силер кандай ойлойсуңар? Эмне жөнүндө сөз болуп жатат? Азаматсыңар балдар, бул жерде карта жөнүндө сөз болуп жатат. Демек, биз силер менен карта жана глобус деген табышмактарды таптык. Анда бүгүнкү сабактын темасын чогуу атайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы глобус жана карта. Бүгүнкү сабакта силер жердин модели кандай аталаарын жана өзгөчөлүгүн, жерди кайсыл сүрөт аркылуу изилдөөгө болоорун билесиңер. Карта менен глобустун айырмасы эмнеде экенин изилдейсиңер, талдайсыңар. Алардын айырмасын билүү аркылуу аңгеме жана схема түзөсүңөр. Ойлоп көргүлөчү, глобус жана карта деген эмне? Алар бизге эмне үчүн керек? Балдар, силерге тапшырма. Схеманын жардамы менен глобус жана картага аныктама бергиле. Видеону көрүп, өзүңөрдүн аныктамаңарды салыштыргыла. Материктер менен океандарды сүрөттөө үчүн глобус жана географиялык карта колдонулат. Глобус бул жер шарынын кичинекей модели. Ал шар формасында болот. Силер экранда глобусту көрүп жатасыңар. Ал эми географиялык карталар жалпак болот. Аларды кагаз баракчасына же картондон жасашат. Ошондой эле ар түрдүү карталар болот. Силер көрүп турган картада материктер сары, жашыл, күрөң түстөр менен белгиленген. Бул физикалык карта деп аталат. Мындай картада жашыл түс менен түздүктөр белгиленет. Ал эми сары, күрөң түстөр менен бийиктиктер, тоолор белгиленет. Жана балдар, мына ушундай карталар дагы болот. Материктерде мамлекеттердин чек аралары айырмаланып турат жана ар бир өлкө өзүнүн түсү менен боелгон. Ал эми биз сабактарда картанын бул түрүн колдонобуз. Бул жерде ак түс менен материктер, көк түс менен океандар көрсөтүлгөн. Жогоруда атап өткөндөй баардык суулар, океан, деңиз, көлдөр глобус менен картада көк түс менен белгиленет. Эгерде суу объекттери канчалык терең болсо, ошончолук коюу көк түс берилет. Ал эми бул глобусту карасак, кээ бир жерде океан ачык көгүш түс менен белгиленген. Бул ал жердеги суунун терең эмес экенин билдирет. Ошондуктан глобустагы боелгон суунун түсүнө карап, канчалык терең же тайыз экенин билип алсак болот. Келгиле, анда эмесе өзүбүздү текшерели, өзүңөрдү баалагыла. Глобус деген эмне? Глобус балдар латын сөзүнөн алынып, шаар дегенди билдирет. Глобус бул жердин модели, анда кургактыктар, океандар, жерлер сүрөттөлгөн. Балдар, силер билесиңерби биринчи глобус качан пайда болгонун? Алгачкы глобусту 1492 жылы немец окумуштуусу, географ, саякатчы Мартин Бехайм ойлоп тапкан.
Ал глобус жер алмасы деп аталган. А картаны биринчи болуп ким түзгөн? Ал эми географиялык картаны биринчи болуп мындан 2500 жыл мурун грек философу Анаксимандр түзгөн. Карта тегерекче формада болгон. Ортосунда Грециянын сүрөтү, айланасында башка өлкөлөр сүрөттөлгөн. Дагы силерге айта кетчү бир чоң кызыктуу чындык. Абдан чоң гаттеропикалык глобус бар балдар. Ал 1717-жылы Петр Бирге белек катары алынып келинген. Жана ошондой эле Кунсткамера имаратында орнотулган. Глобустун ичинде балдар жыгачтан жасалган отургуч жана жылдыз картасы көрүүчүлөр үчүн орнотулган. Ал глобус ичинде отурган адамдар менен кошо айланып турат. Анын диаметри 3,2 метр түзөт. Балдар, картаны кантип колдонушты билесиңерби? Эгер дубал картанын оң жагында турсаңар, анда көрсөткүчтү оң колуңар менен кармап иштейсиңер. Ал эми дубал картанын сол жагында турсаңар, көрсөткүчтү сол колуңар менен кармап иштейсиңер. А силер билесиңер балдар, фламандиялык картограф Герард Меркаторго кадимки апельсин кандай жардам бергенин? Ал апельсинди жер шарына салыштырган. Аны бөлүктөрдөн ажыратып, сыртын кагаз бетине жайганда, алар кагаз бетин жаап картага окшоп калган. Балдар, бул физикалык карта. Ал картада рельеф, суу объекттери, кумдар, коруктар даана түшүрүлгөн. Ал эми бул саясий карта. Бул картада мамлекеттер, борборлор, чоң-чоң шаарлар көрсөтүлгөн. Ал эми силер көрүп турган карта балдар, бул жер шарынын 2 бөлүгү батыш жана чыгыш жарым шары көрсөтүлгөн. Анда эмесе картанын масштабына көңүл бурабыз. Масштаб деген эмне? Масштаб деген сөз немис тилинен алынып, өлчөгүч таякча дегенди билдирет. Карта чийилип жатканда жерлердин аралыктары бир канча өлчөмдө кичирейтилет. Масштаб картадагы жердин канча эсе кичирейтилгенин анык көрсөтүп берет. Ал эми балдар, бул сүрөттөргө көңүл бурсак, мындагы жерлердин сүрөтү самолеттен тартылган. Ошол себептен булар аэрофото деп аталат. Балдар, эми силер бүгүнкү сабактан алган маалыматты туура ойлоп, талдооңор керек. Тапшырма: жер бетинин сүрөттөлүшүн салыштыргыла. Анын жыйынтыгы менен төмөнкү таблицаны толтургула. Анда өзүңөрдүн ишиңерди баалагыла. Биринчи, жердин модели эмне деп аталат? Экинчи, жер шарынын кичирейтилип, шарттуу белгилердин жардамы менен тегизге түшүрүлүшү кандай аталат? Географиялык карталардын көп түрү бар. Алар кайсылар? Физикалык картада көк түс менен, күрөң түс менен, сары, жашыл, ак түс менен эмнелер белгиленет? Эгерде дубал карта менен иштеп жатсаң, анын кайсыл тарабында турсаң, көрсөткүчтү оң колуңа кармайсың. Ал эми кайсыл тарабында турсаң, көрсөткүчтү сол колуңа кармайсың. Анда эмесе балдар, силерге үй тапшырма. Өзүңөр каалагандай кылып, Кыргызстандын картасын тарткыла, же болбосо глобус жасап көрсөңөр болот. Келгиле анда эмесе сабагыбыздын максатына кайталы. Бүгүнкү сабакта биз жердин модели кандай аталарын жана өзгөчөлүгүн, жерди кайсыл сүрөт аркылуу изилдөөгө болорун билдик. Карта менен глобустун айырмасы эмнеде экенин изилдедик, талдадык. Алардын айырмасын билүү аркылуу аңгеме жана схема түздүк. Азаматсыңар балдар, биз бүгүнкү сабагыбыздын максатына ийгиликтүү жеттик. Ушуну менен биздин сабагыбыз соңуна келип жетти. Бүгүнкү сабак жөнүндө оюңарды биз менен бөлүшө кеткиле. Ал үчүн силерге төмөнкү сөздөр жардамга келет. Мен түшүндүм, мага жакты, мага жакпады, мага кызыктуу болду бүгүнкү сабак, же болбосо мага кызыксыз болду. Мен өзүмдүн ишмердүүлүгүмдү баалайм. Бүгүнкү сабак үчүн өзүңөрдүн ишмердүүлүгүңөрдү баалагыла. Балдар, өзүңөрдүн ишмердүүлүгүңөргө жана маанайыңарга жараша төмөнкү смайликтердин бирин тандагыла. Азаматсыңар. Кымбаттуу окуучулар, силер биздин келечегибизсиңер. Ошондуктан эртеңки күндүн жакшы, ийгиликтүү болуусу үчүн туура жолду тандооңор керек. Силер келечек үчүн кандай аракеттер жасасаңар,
ошол аракетиңер жалаң гана ийгиликтерди алып келсин жана алдыдагы билим алуу жолунда көптөгөн билимдерди багындырган, ата энеңердин колдоосун тапкан мыкты окуучулардан болушуңарга тилектешмин. Силерге ийгилик жана ак жол менин жаш досторум. Урматтуу кесиптештер, ушуну менен биздин сабагыбыз соңуна жетти. Бүгүнкү сабактан сиздер пайдалуу маалыматтарды ала алдыңыздар жана жакшы сапаттагы видео сабактар даярдай аласыздар деген үмүттөмүн. Баарыңыздарга ийгилик жана бекем ден соолук каалайм. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.